Эгер сиз арзан эс алуу үчүн клубка жөн эле мүчө болуп кирем десеңиз, анда 200 доллар керектелет. Тактап айтканда, сизди клубка чакырган адамдын шилтемеси аркылуу өзүңүздүн Виза картаңыздан 200 доллар төлөм жүргүзүп, клубка мүчө боло аласыз. 100 доллары бир ирет төлөнүүчү активация, 100 доллар болсо саякатыңызга чогулта турчу алгачкы салымыңыз болот. Эгерде сиз эс алуу аркылуу киреше табам, онлайн бизнес кылам десеңиз, анда 200 долларга кошуп 195 долларга франшиза, биздин тил менен айтканда, лицензия сатып аласыз. Бул дегени, лицензия алган соң сиз клубдун партнеру катары дүйнөнүн каалаган бурчунан туристтерди чакырганга укук аласыз. Ошентип, Инкрузес эл аралык клубунда сиз 395 доллар менен саякаттоону жана бизнести баштасаңыз болот. Анда сизге ак жол!